Мына ушинтип Жапалак унаа базарындагы орус унааларына кезек келип калды, туугандар. Видеого лайктан басып, жакшы маанай менен көрүп туруңуздар. Бүгүн сиздерге 07 орус унаалар боюнча, Нива, Жигули 06, негизи ушул катардагы унаалар боюнча маалымат берем. Бүгүн мына ушундай ак Жигулилер түшүптүр, 06лар да түшүптүр. Унаалардын көбү түшүптүр жаңыларынанчы, өткөн базар түшпөгөндөрдөн да. Так, мына 07, жакшылап караңыздар, сырткы абалы өтө жакшы экен. Баасы канча болду экен азыр бизге? Мага негизи кызык болуп жатат. Бунун чыгарылган жылы 2010 экен, 1.6, 0556 67 67 76. Кимден болду экен бул? Кимден? А, машина жакшы экен. Сон, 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 ээси жок. Эй, иним, канча болду машина? Машина аркы мына канча? 270, э? 270 000 сом, 2011 экен, туугандар. Мына бул дагы калышпайт го дейм. Так, караңыздар, 0501 0013 33. Мына, туугандар, чириктерин наблюдать кылып улам бери тартпаз. Ай, жаныбар, жаныбар. Ака, сиздики кайсы болду, мынабы? Канча бунуңуз? 2011, 280 кеми бар. 280 000 кеми бар. 2011 экен бул, туугандар. Ак түстө мына ушундай жакшы 07. Так, номерларды айтып коюң, ака, байланышабыз да. Телефон номерларды айтып койсоң. Телефонум калып кетиптир да. Ошого жазбай эле турам. Билбейсизби өзүңүз толук? Болду. Болду, ака. Базарга келсе сүйлөшөт экенбиз да. Мына ушундай 07. Так. Нива кимден экен, ака? Ассаламу алейкум. Сизби? Мына 06ны караңыздар. Бул 2106, 2000 жылы чыгарылган, 1.6 объем, 0557 44 77 57 деген номерлерге байланышырсыздар. 06 сиздерден ба? Кимден болду экен мынау? Канча акчасы? 200 000, туугандар. Көрүп атасыздарбы? 06. Ошондойду алсаң, мени жүрөсүң да. Кийинки унаа Лада Нива, туугандар. Бул дагы чекчейгенден экен, бул 2017 экен. Так. Караңыздар эбитти. 0555 567 568, туугандар. Шумкалон окшойт, эшиктер оорлошуп ачылды. Салондор жайында. Айыл жерге алып миниш керек да. Шарды эле минсең ачат булчу. 700 000 сом. Жакшы. Мына. Бул канча болду экен бул? 2010 экен. Мына номерлерге чала бересиздер. Так. Сори. Түшкөн тапкан издеп жүрөт да. Жигит, пулу канча? 250. 250, а? Телефон номерлары барбы? Телефон номери. Так. Түшүнүктүү. 250 000 экен. Бунуңуз канча болду, ака? Аксыр. Канчага кетти? 190 000 сомго кетиптир ушул. Насип кылсын. Ким алды? Каяктыктар алды, ака? Өзгөндүктөрбү? А, 30 адырлыктар алдыбы? Все. Жылы канча эле, ака, бунун? 2010, а? Жакшы, насип кылсын. Сонун. Анан 06-ны караңыздарчы, туугандар, эй. Молочный го. Мына, туугандар, 06 деп ушуну айтат. 06, 06 кимден болду экен? Сизденби? Акчасы кимден экен могул? Сатылдыбы? Канча кетти бул? Сатылды дейт бул. Караңыздар. Так. Мынаны караңыздар. Карасы экен бул. 2107. Ассаламу алейкум. Телефон алейкум. 995 90 95 90 деген номер бар экен. 2012 эле. Бул черный дельфинди каяктан алып келдиң? Оштон элеби? Сен минип жүрөсүңбү? Канча болуп атат пулу? Геопика барбы, геопика музыкасы? Ооба, бар. ТикТокко коебуз аны, а? Акчасы канча боло турган? 180. 180 түшүп бересиңдерми, а? 180 000, туугандар. Кеми болот, түшүп берет. Сүйлөшөсүздөр. Сүйлөшөбүз кам, а? Так. Е, мына Ошун завод окшойт, а? Завод. Мына завод кимден экен? Акча сизденби? А. 200 канча дейсиз? 280 000, туугандар. Пленка экен, караңыздар, Ылдам кабар экен. Транзит номурда экен, туугандар. Өтөт кыз. Оформление болгон, а, өттүр да уже, жакшы. Уже кыргыз номурга өтүптүр. Пробег канча, ака, пробег? 31 000. Мына. А, туугандар. Ягын ачыкта бир карап кое аласыз. Шерик бири жок экен деп ишенбегендер болот эле. Мына, туугандар. Жакшы көрдүңүздөрбү? Сон. Завод дейт. Мындайларды. Так. Бул да сизденби? Ага. Таксыр. Бул да 250 экен. Бул көп экен, туугандар. 17 литр ашып калды. Жигулилердин тазасын тартчы, тазасын чиди начарларын эле көрсөтөсүң дегендерге мына, туугандар. Көрүңүздөр ушундагы. Ниет кылып алыңыздар. 0775 39 20 00 чала бересиздер. 21 14пү? Канча бул, 15пи? 15, а? Канча, таксыр, пулу? 150 000. 2008, срочно дейт, 05 59 56 99 99 94 деген номерлар чала бересиз экенсиздер. Ошто эле болобу? Же кайсы жерде жүрөт экен? Кайсы? Жалал-Абад. Жалал-Абадта. Кең шашып коелу. Жалал-Абадта жүрөт экен бул. Станцияларда. Анан ал жерде 21 06 унаасы мына ушундай кызыл түстө. Жаман жагып атат мыначы. Караңыздар, турушту. Бунун чыгарылган жылы 2000 жылы чыгарылган, 0553 00 21 94 экен номерлары. Бул 5 штука экен, туугандар. Салондор сонун, чала бересиздер. Баасы жазылыптыр. Так, мына ушундай. Так. Мына ал жерде да жашыл турат, мындай ээси жок экен, туугандар. Мына ак тартан 150 000 сом сурап атат экен. 2010 жылы чыгарылган, 79 88 71 71. Каерде жүргөн Жигули экен бул, ака? Кара Кулжа, Кара Кулжанын Жигулиси, ака? Ноогаттымы? Ассалам алейкум. Варианттар барбы? Вариант жок экен. Көрүңүздөр. Так, 2101, бул копейка, туугандар. Ака, канча баасы? 130 кем бар, 222 менен 06 66 06, 86 жылы чыгарылган. Ака, бул тың окшойт, а? А? Бир жүргүзүңчү, бир көрүп коелу. Руль вообще илгерики го өзүнүкү, а? Караңыздар, ничкелиги сонун да өзүнүн. Турган эми тихий. Тихий. Эме деп койбойсузбу? Гибрид деп койсо. Тихо жүрөт экен, ака. Тартышсаңызчы? Канча барасың? Отурган айтпайсызбы? 100дөн ылдый го? 90. 90ба? 90. Көшөбүз экен да? Дөңгөлөк алыш керек. Болду. Айдаш керек анан. 80 эле иче берсе керек, а? 4 коробка 80, 120, 130га чыга берет. 120, 130 барганда аркасы кичине ойноп баштайт. Все, все, все. Аркасы ойной баштайт экен 120 чыкканда. Өзү нормасы 80, 60. Бисмилла. Мына, туугандар. Салон кандай экен? Жактыбы сиздерге? Салон таза экен. Мына аркасында кожаный, чөпкө миниш керек така бул, а? Кичик машина да. Любительский машина. Жылып кетпейби? Иштекен теппеди. Тың экен, ака, бирок. Мотору жакшы да. Сыртында эле кичине косметика иштери бар экен, а то калган жери тың экен, а? Жакшы. Көрүшөбүз, ака. Байланышабыз, а? Мен ал жака өтөйүн. Мына жерде бир унаа пайда болуп калыптыр. Ака, канча экен булу? Канча экен акчасы? 40 миң. 40 миң. Мен телефон номерларды айтайын азыр. 40 миң экен, туугандар. 222 менен 49 00 02, 91 жылы чыгарган, 1.6. Салондору мына ушундай. Мына Одиссейдики, ака? Эмненики мына сиденье? Одиссейдики болсо керек, билбейм. Коробка 5 4пү? 4 түп, а? Жакшы, ака, сүйлөшөбүз. Бул ВАЗ 21 не деп коет эле, Волга, а? Газ 21. А, ГАЗ 21, а? ГАЗ 21. Бул газ бастады. Бул канчанчы жылы чыккан, аба бул? 68, а? А, 74 дейт го? 74 дейт. Бала берет. 2.4 экен бул, а? Менден чоң да. 550 менен 97, 95, 52 мен атам менен тең экен, ровно. Жакшы. Эме, акчасы канча деп атасыздар буну? 400 миң, а? Кондиционер бар дейт, туугандар. Мына руль. Сон. Кеми бар дейт, мына. Карагыла. 400 миң. Кеми бар дейт. Көрүңүздөр. Буну эми бензинди куюп эле айдаш керек да, ака. Той топурга чыгып атасызбы? Заказ кантсаң болот? Чакырып калсак. Заказ. Шаар ичинде. Эгер боштабат да эми, алынса эле. Шаар ичинде. Шаар. Билбейм аны, атам менен сүйлөшөбүз. А, болду. Мен бирдеке дей алам. Мен айдашты ham билбейм. Болду.